Саламатсыздарбы, сүйүктүү катталуучулар, каналдын меймандары. Кутман күн бардыңыздарга. Бүгүнкү видеомдо эң оңой жасала турган үй шартында ачыткыны көрсөтөм. Бул ачыткынын жасалышын жакында мага Москвадагы сиңдим үйрөттү. Сиздер менен дагы тең бөлүшүп кетейин. Бул мен жасадым бул ачыткыдан нанды. Кийин алышты унутуп калыптырмын. Эми кайрадан башынан жасаганга туура келет. Сиздерге көрсөткөнчө кетейин. Бир баш пияз керектелет. Бир баш пияз керектелет. Экиге бөлүп алабыз. Майда кылып туурайбыз пиязды. Өткөндөгү видеомдо ушул эле каналда ачыткынын жасалышы жөнүндө видео чыгарган. Ал бир аз татаалыраак, көбүрөөк убакытты талап кылат. Ал эми бул ачыткынын жасалышы бир эле күндө даяр болот экен. Мындай кылып туурап алдым бир баш пиязды. Туурап алдым. Эми сууга, жылуу сууга бир чай кашык тузду салып, унду, пиязды салабыз. Пиязды салып, унду салабыз. Көз ченем менен 200-250 граммдай унду салып жууруйбуз. Дагы бир аз un керек. Kesip olgандыктан сол кол менен ачтайм. Азыр саат 3 болду. Эрте мененки 8-9дарда ачыйт. Кадимкидей ачыйт. Жылуу жерге үстүн жылуу жаап, жылуу жерге коюп койсок, тешикчелер пайда болуп кадимкидей ачыйт. Нанга кошуп, камырга кошуп, жууруп койсоңуздар, тез эле 2-3 саатта ачып чыгат. Ал нанды жасап алгандан кийин ачыган камырдан дагы ачыт калып коесуздар. Эмики нанга мына ушундай кылып орточо жумшактыкта кылып жууруп аласыздар. Жууруп бүттүм. Үстүн жаап, жылуу жерге алып коесуздар. Бир пияздан мына ушундай ачыткы кылууга болот. Видео жакса, жазылып кетиңиздер, лайк басыңыздар. Кийин бул нанды жегенден кийин комментарий жазып калтырыңыздар. Эмки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.